учурда актуалдуу болуп турган кесиптердин бири фотосүрөтчүлүк. Анткени тойдобу, кечедеби же концерттеби колуна фотоаппаратын көтөрүп жүргөн фотосүрөтчүлөрдү көп кезиктирүүгө болот. Буга чейин аталган кесипти жалаң мырзалар гана аркалап келген болсо, эми айымдар да алардан кем калышпай иштеп жүрүшөт. Алина Сыдыкова фотосүрөтчү. Ош шаарында дээрлик фотосүрөтчү кыздар жокко эсе. Негизи сүрөткө тартуу да бул абдан эле кыйын нерсе да. Мисалы силер съемка кылганда эле абдан кыйын. Мисалы бир кадр алыш үчүн күнүгө мындай талыкпасына аракет кылыш керек да. Анан мисалы мен жеке оюм боюнча мыкты сүрөткө тартуу бул мындай машыгыш керек күнүгөчү. Издениш керек, кантип изденип, кантип съемка кылат, кантип эмоцияларды калмайт, ошондон мындай изденип аракет кылыш керек. Алгач хобби катары гана алектенип жүрсө, эми фотосүрөтчүлүк анын кесибине айланды. Жумуш учурунда ар түрдүү кызыктар болуп турат деген Алена кыз тартабы деп күлгөндөр дагы болоорун жашырбады. Абдан эле кызыктуу окуя болот. Мен мисалы жеке өзүм боюнча айтсам, мен баягы тойлорго чыгып калганда баягы балдардын достору көп болот да. Алар айтып уй кыз экен деп мындай каладай эмоция болот да. Анан кээ бирлер аябай сыйлашат. Себеби фотографпуз дегенде орун бошотуп беришет. Тойлорго барсам ал жакта дагы сыйлап андай мындай болуп. Анан ошондон улам кызыктуу болот. Кээ биркилер мындай тоготпонго салышат, себеби кыз деп же колунан келбейт деп ушундайлар да эле болот. Алгач тааныштарын бекер сүрөткө тартып, андан кийин гана өзүнө каардар чогултат экенсиң дейт каарманыбыз. Кудай кааласа бул кесипти мен кесип кылып кеткенге аракет кылам. Себеби дегенде мен буга чейин мен көп жерге мындай иштеп жүрдүм да, журналистика тармагында. Бирок фотограф кесиби баарынан кызыктуу экен да. Өзүң менен өзүң иштенесиң, өзүң менен өзүң иштешесиң, өзүң менен өзүң аракет кыласың. Мисалы каалаган акчаңды табасың, сага эч ким критика кылбайт. Ушундай. Анан мен кудай кааласа мен кесип кылып кеткенге аракет кылам, хобби кылбайм. Акындарга колундагы калеми жана жазган китеби бакыт болсо, ал эми фотографтар үчүн фотоаппарат жакын досу жана баалуу буюму. Фотоаппараты мен бул мен өзүм балам сыяктуу да. Себеби дегенде мен мындай зарядтайм күнүгөчү, күнүгө арчып турам, күнүгө аяймын. Ошондой эле мисалы өзүңүздүн балаңыз сыяктуу эле аярлап сактап ушундагыз да. Анан сүрөттөр деле ушундай болуп калат, өзүңүздүн балаңыз сыяктуу бирөө жаман критика берсе жиниңиз келет. Мисалы бирөө мындай мактаса сүйүнүп каласыз талпаңдапчы. Основной бул ошо мактоолор менен анан критикалар менен өлчөт да. Алдыдагы мына ушул айткан тилектериң орундалып, чыгармачылыгың өркүндөп, мыкты сүрөттөрдү жарата бер демекчибиз. Элиза Жаныбек кызы, Абалкан Асылбек уулу, Маанай 5.